Тамшанткан таттуу балдай. Диана Салиева же Аяна Касымова? Ооба, анда жеке жашоого байланышы жок суроолор. Жигитиңиз барбы? Жеке жаш. Жаным, тоолорго кетели. Кеттик сизден. Унутуу баардык нерсени. И на все миноры мне уже все равно. Замирает время, небо ярче с тобой, голос твой тянет меня волной. Заколдованные взгляды, ты мой свет, моя награда для тебя. Вся я для тебя. О, подарю тебе я счастье, ведь повсюду слышу голос твой, тянет меня волной. Горят два желания, два сердца пламя, окружила любовь, закружилась голова. В этом мире я создана для тебя. Два желания, два сердца пламя, окружила любовь, закружилась голова. В этом мире я создана для тебя. Кандай суроодон коркосуз? Кандай суроо берилбесе экен деп? Биринчи. Жеке жашоо. Жеке жашоо, экинчи. Экинчи, билбейм, жеке жашоо эле го дейм. Жеке жашоо. Макул, жеке жашоого байланышы жок. Кереги жок го. Ооба. Анда жеке жашоого байланышы жок суроолор. Жигитиңиз барбы? Жеке жашоо. Жок. Тамаша болчу. Макташ керекпи же сындаш керекпи? Макташ керек. Макияж же маникюр? Макияж. Конор же Макгрегор? Бир да. Таап коюңуз, а? Театр же кино? Театр. Театр. Айфон же Самсунг? Айфон. Чупалак Батыр же Кайрат Кыргыз? Кайрат Кыргыз. Кайрат Кыргыз же Диана Салиева? Кайрат Кыргыз. Чын элеби? Үй бүлө же карьера? Үй бүлө. Кино же китеп? Кино. Кино. Шаурма же лепешка майонез? Шаурма. Диана Салиева же Аяна Касымова? Аяна Касымова. Сүйлөшкүм да келбей калат да иногда. Шоу бизнес өкүлдөрү мененби? Жок, шоу бизнес жөнүндө. Шоу бизнес жөнүндө. Жөнүндө. Айта берсең көп го, көп ар нерсени айта бересиң, айта бересиң. Түгөнбөйт да шоу бизнесчи биздики. Биринчи жерден эмне үчүн жакпайт? Биринчи себеби. Азыркы чыгып келе жаткан ырчыларды, азыр ырчылар көбөйүп кетти. Ушундай эле ырдайт деп коюңуздар. Бардыгы эле. Жок, андай жок. Ырчылар көбөйүп кетти, мындай. Жок, көбөйүп кеткен анын катарында силер да барсыңар да. Жок, мындай эптеп септеп деген сындарды да, сындарды угуп калдым, анан кийин мага катуу тийген да ошол. Эптеп септеп. Экинчиси. Экинчиси. Септеп эптеп, а? Дагы кандай сөздөрдү уктум эле, көп эле негативдер болгон. Шоу бизнес биздики. Ооба. Бирок сиз шоу бизнес өкүлү болуп келе жатасыз. Мен эми жакшы ниет менен келе жатам шоу бизнеске. Көчөдөн таанып атам мындай, а бул Диана Турбаева, Диана деп сүркөчөлдү. Айтып калышат, мынтип угуп калам артыман. Эмне деп угасыз? Кээ бирде. Көбүнчө өзүмдүн чөйрөмдө, өзүм жакта жүргөндө ошолор таанып калышат да. Манас университетине басып баратсаң, бул Диана го деп жанагы. Ал жакта еще көптөгөн конкурстар болуп турат, сынактарда анан ырдап калабыз, концерттер болот, дайыма ырдайбыз, түркчө ырдайбыз, кыргызча, орусча көп да. Ошолордон таанып калышат ошентип. Буга чейин бир СМС билдирүү келген экен, азыр чын айтсам таппай калдым. Бирок жазган экен, Диана бул эме ырдадыңар депчи, фонограмма деп. Ойлоп калышкан экен. Фонограмма деп ойлогондор бар экен да. Анда жандуу ырдайын. Анда жандуу ырдап берейин. Келиңиздер. Фонограмма деп ойлоп. Азыр бардыгы ушул жакта фонограмма деп ойлоп калгандар үчүн Диана Салиевадан жандуу үн. Тура эле бактадыңбы? Ооба. Тура эле. Кеттик. Фонограмманы өчүрүп коюңуздар, сураныч. Кеттик. Кыргызча ырдап берейин. Кыргызча. Жалынам. Суранам, жалынам, Мирбек Атабеков. Келиңиз, жакшы. Жок. Жок, бул фонограмма болчу, бул өчүрөбүз. Жандуу, жандуу ырдайбыз деп атат, фонограммасыз. Кеттик. Илебин өрттөп барам. Вау! Ирмебей көзүң карайм, жамалың периштедей, жайылып аппак канат, тазасың аруу таңдай, тамшанткан таттуу балдай, алтыным алмаштырбайм, жалгызымсың толгон айдай, суранамын, жалынам, сен кетпечи жанымдан, сезимдерим сага болгон таттуу экен баарынан, суранамын, жалынам, сен кетпечи жанымдан, сезимдерим сага болгон таттуу экен баарынан, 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 суранамын, жалынамын. Вау, вау, вау! Таттуу экен баарынан, баарынан. Ушул жактан биздин залдагы көрүүчүлөр кол чабат. Мыкты, Диана. Эми өзүңүздү жылдыз деп эсептейсизби? Негизи учурда жылдыз болуп таанылдыңызбы же кандай? Эми жылдыз деп эсептебейм өзүмдү. Өзүмдү ырчы катары, музыкант катары өзүмдү көрсөтүп келем. Анан жылдыз деп, кандай десем, жылдыз деп мен акыркы учурда ушинтип калышты: «Сен жылдыз болуп кеттиң окшойт, жылдызняк болуп калдың окшойт» дегендер. Жылдызняк. Жылдызняк. Ушундай сөздөр тийгенде мага кайра жакпайт да. Антип айткандан кийин ал адам мага жакпай калды. Анан билебиз, эми жаңы чыгып келе жатканда көптөгөн сын пикирлер айтылат: мындай ырдап койдуң, тигиндей ырдап койдуң. Сиз сын пикирге кандай карадыңыз? Башында бир эки аябай жаман терс сөздөр угуп калдым Ютубтан, Асман проектисинин астынан комментарийлерди. Биртке бир аз жиним келди, бирок көңүл бурган жокмун. Башында кичине көңүлүм чөгүп, неге депчи, анан болду, анан өтүп кетти бир канча убакыттан кийин. Бирок аларга мындай көз жумуп коесуз, болду. Ооба. Мыкты. Айта берет экен азыркы үчүн, баары бир сөздө болот экенсиң да. Шоу бизнес эмес, мындай деле жүрсөң деле сөздөсүң, ал жакта жок болсоң деле сөздөсүң, ушундай да. Унутуу баардык нерсени, сарор болуп ансыз да, сагындым туулган жер сени, сарор болуп ансыз да.